кайбирөөлөр калай көрөт деп сол шарттарга карай багынууга тырышат. Мына элди булай деп коймасын, журт булай деп коймасын, башкалар мени караган адамдар булай деп коймасын деп бирөөлөр үчүн кийинип, бирөөлөр үчүн тамак жеп, жана бирөөлөр үчүн өмүр сүрөтүн сыяктуу деңгээлге жетип калган кезде, жана сандынуу, ашекейленүү деген нерседе өтө өзөк нерсе. Исламда арине белгилүү бир деңгээлде арленүүгө, сандынууга эч кандай тыйым салмайт, бирок мунун мындай маселелери бар. Эгер дейди Мухаммед пайгамбарыбыздан келген бул хадисте, эгер дейди, эгер Алланын жаратылган, жараткан нерсесине бир жаңашылдык косуу, немесе оган көңүл толмоо тургусунан адам өзүнүн денесине бир кошумча сарекеттер жасайтын болса, Алланын рахымынан махрум калат деген маселелер бар. Немесе кээде катаң айткан хадистер да бар. Жана кээбир айелдерге каратып айтады, бетиндеги кээбир жаңагы түктөрүн жулган немесе жулдурган айелдерге Алланын лагнаты болсун деген сыяктуу сондой нерселер бар. Өткөн кээде биз шектен чыгып кетебиз. А кээде ошо сандынуунун артында адамдын болошак үлкейген, картайган кезиндеги адемилигине нуксан келетин жагдайлар да болот. Биз муну казыркы жаштар боюнча назарга ала бермейт. Казыр адем болсом болот дейт. Ал бирок ал өскөндөн кийин бир 50-60 жаштан кийин ал кезинде жаккан арлеген жаңагы боеуларынын, ар түрлүү химикаттарынын, башка да жак колдонгон аспаптарынын одан да бетер зыян экенин кээде биз назарга алмай жатабыз. Ошол жагынан кээде адамдын ден соолугуна да зыян болуу мүмкүн. Алайда мынау эрли зайыптылардын арасында күйөөүнө, жубайына жакшы көрүнүү үчүн артык ауыз, мисалы кээде мына айелдердин жаратылышына тән эмес сакал, мурт деген сыяктуу кээ бир артык ауыз жанагы кабыл кылышыктардын алынуу, жанагы реттелүү бул шарыятка каршы эмес. Сонун биз жакшы билүүбүз керек. Ал мына жанагы Абу Ханифанын багытынын мазхабында да кээ бир каумдарыбыз буга уруксат этилген жанагы кастардын арасындагы каска тиешелүү эмес, айналасынан чыккан ар түрлүү жанагы кылдарды жулуу, белгилүү бир реттөө немесе өзүнүн күйөөүнө жакшы көрүнүү максатында ашекейленүү бул тыйым салынган аракет деп саналмайт. Сондуктан осунун ара жигин ажыратып алуубуз керек. Кээде мисалы биз шектен сарленебиз деп жанагы касын баарын жулуп тастап, кирпиктин баарын жулуп тастап, немесе кирпик жалгап, шаш жалгап жатабыз. Булар жанагындай Алланын жараткан жаратылышына ыраза болмоо деген сыяктуу бир ниет туудурат. Сондуктан содон сак болуубуз керек. Айтпеген жагдайда шектен чыкпай, белгилүү бир деңгээлдеги арленүү, белгилүү бир деңгээлдеги бет алпетин реттөө бул жанагы өзүнүн күйөөүнө, жубайына жагынуу максатында болотун болсо, бунда эч кандай сөкөттүк жок.